Атка лайк басып, бөлүшүп коюңуздар. Мына таза дыйкандардан чыгып атат. Мурат аба, мунун породасыны карабайыр, а? Мына балдар таза карабайыр деп сатышкан. Мен ошо карабайырды анан үйүргө койгом. О биелерге берки немелерден деле коем, таза карабайыр коем жылдын. Карабайыр деп келген сизге Жалал Абадтан дедиңиз, э? Карабайыр деп сатышкан балдар. Жалал Абадтын таза жылкыларынан да. Ассалому алейкум, Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчү саяпкер чабандестер, балбандар. Биз бүгүн Кара Суудабыз. Кара Суудан сиздерге салам айтабыз. Кара Суудан мына Турат абанын атын тартканы келдик. Турат аба, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз? Ден соолугуңуз жакшы, иштериңиз жакшыбы? Жакшы. Жакшы. Кылып атасыздар. Кызматта жүрөбүз. Мына чакырган экенсиз, келдик буюрса. Азиз заматтар. Атыңызды сатууга койгон окшойсуз бул атты. Ай, кудай кааласа, атты сатууга койдум эми. Аттын эми кичине өзүңүз кичине көрүүчүлөргө маалыматты берсеңиз, кабак кашы жайында. Жакшы ат көрүнөт, сындуу. Ат ушу өзүңөр көрүп тургандай жакшы ат. Жоон жолпу келген ат экен, э? Жоон жолпу келген. Муча түзүлүшү эми жүдө жакшы ат. Характерлери эми жакшы, мүнөздөрү. Адамга Кармаганга жоош. жакын элеби адамга? Мындай жаман мүнөздөрү жокпу? Жаман мүнөздөрү жок. Беймарал жок, каршы карап, от салганда неме ана беймарал карап неме кыла берет. Эч ондай жаман мүнөздөрү жок аттын. Атты былтыр Өзгөндүн базарынан алгам мен дагы. Өзгөндөн алып келгенсизби? Өзгөндөн, ошо Жалал Абадтыктардан алгам, Жалал Абадтык балдар. Түбү Жалал Абадтын аты бекен? Жалал Абадтын аты. Канча жаш эми, жашы канчада болду аттын? Жазга 4 асый. Жазга 4 асый. Ошондой саткан. Мына мен үйүргө деп гана алгам, улагына кереги жок, мен үйүргө деп эле. Үйүргө деп алгансыз? Үйүргө деп алгам, улагына кереги жок. Үйүргө койдуңузбу? Үйүргө бир жыл койдум. Үйүргө өтө сергек, өтө жакшы карайт. Жакшы карадыбы бээлерди? Өтө зирек, өтө жакшы карайт. Аттын өзүнүн неме натурусунда деле турбайбы мындай неме. Сын сыпаты, мына көкүрөк. Ошо атты алганда эле мен ошо эки кулагы менен башына, көкүрөгүнө жана аркаңкы чаптагына карап туруп, ушудан кулун алам деп туруп алгам. Бычымына карап туруп, тең сынына. Сүрөтүнө карап, сынына карап. Аттын бою канча чыгып калат эми, бою? Бир 60тан жогору да, 65ке барып калат. Төрт казыгы таза, төрт туягы. Ден соолугуна буюрса жооп бересиз. Ден соолугу. Мына жерде кичине жооп беребиз. Эмеси бар экен, э, ширамы. Ошол маалда ошо кулакка чаап, катыгыраак кыйнап коюшкан, сал жүдөп калган экен, ушул путтары тебеленип, ана путтары тебеленип. Путтары тебеленип ушундай келгенби? Сурасам, ат ысыгыраак чабылып калыптыр, ооба. Сал табай немерээк болуп калыптыр деген. Мен үйүргө деп эле алгам, улагынын кереги жок мага үйүргө ошол. Бул Кулун алам деп. кличкасы кандай болду эми аттын? Аттын кличкасы Чаян кашка. Чаян кашка. Бычымын көрүп турасыздар аттын. Аттын азыр улакка балдар чаптыбы, чаппадыбы өзүңүз? Улакка чаптырбадым да. Мен өзү негизи үйүргө койгон атты чаптырбайм өзү. Үйүргө койгон атты чаптырбайсыз. Мен чаптырбайм. Себеби мага үйүрдө кулун бериш керек булар. Кулун алыш керек тең. Кулун алыш керек, атты кыйнаш керек эмес. Өзү Анан улакка тездиги. чаптырсаң, ол чапкан адам бул сен кулун аласың, албайсыңбы? Улакка чапса болду. Кулун алам деп мен бул атты чаптырбайм деле, өзүм балдарым өздөрүнүн аттары бар, өздөрүнүн Улакка башка. Үйүргө аралаштырбайсыз үйүрдүн атыны. Үйүрдүн атын улакка аралаштырбайм. Муниципалдан барып тамаша кылып гана коюп келем да, чаптырбайм. Мына атты көрүп турасыздар. Жеп ичиши кандай эми? Жеп ичиши өзүнө жараша, мына көрүп турасыңар. Териде турат. Териде буюрса. турат. Жеген ат ушундай болсо керек, жебесе мындай болбосо керек. Бою точно өлчөнгөнбү же? Точно өлчөгөн жок эми, өзүңөр деле көрүп турасыңар, келсе өлчөп ала берет да алар мага. Жага турган болсо. Минип көрүп. Көңүлүнө туура келсе, купулуна туура келсе, э? Купулуна толсо, баш аягын кашып, кармап, көтөрүп ала берет. Жеринде айыпы болсо, ооба, мындай экен деп айта берет. Капачылык болбойт. Капачылык болбойт. Бир жеңилдигин дагы көрсөтөбүзбү эми көрүүчүлөргө кичине? Көрсөтөбүз ушунчалык болгондон кийин. Ушунчалык болгондон кийин атты мына байкаңыздар, чаян качкан. Көрүп коюп атам. Чабып кетти, туугандар. Жеңил экен, а, чапканы дагы өзү. Жүдө аягы жеңил. Аягы жеңил экен мына кеткени. Бирок мен улакка чаптырган эмесмин ушуну. Балдар улакка чаптык деп айтты, не бирөөнүн эмесин. Жаныбар ракета экен, э? Мындай өзү жүгүрүшү аябай жеңил экен, өзүңүздөр көрүп турасыздар. Алган адам улакка чабабы, үйгө коюп кулун алабы, эми өзүнө жакканын кылат да. Сизге эми улагыны кандай деп беришкен? Эми улакка чаптык деп берген, ысык чабылып калды деп берип атат. Мен эми олордун чапканын мен мойнума алып жоопкерчилик албайм да. Мен өзүм көрмөйүнчө улакка чабылды деп айтты. Сиз чаппадыңыз? Мен чапканым жок. Туурасын айтасыз. Мына айымдагылар баардыгы эле көргөн, мен улакка чапкан эмесмин. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү аттын? Үстүлөрү толобу? Мынакка буруп койсоң. Мына узундугу да узун, субагай ат экен өзү, а? Чаян кашка. Эми аттап келчи, аттын үстүндө абам менен баасына токтолойлучу эми. Мына чаян кашканы көрдүңүздөр, туугандар. Эми баасын айтыңчы мунун, баасы канча коесуз эми аттын? Эми баасын деле атка жараша, аларманга жараша, оор болбосун деп атка жараша эле айтам. Дыйканчалы. 370 000. 370 000 сом. Сомго 370 000 сом. Келип баалашып, колду кармап алып кете берет. Чапкан болсо. Ат мына көңүлүңүздөргө туура келсе, Турат аба менен байланышасыздар. Номерлерин дагы айтып өтөбүз. Номерлериңизди айтып өтсөңүз. WhatsApp номер 52 менен. +996 552 менен 84 02 84. 84 02 84 номери WhatsApp. Байланыш номер 72 менен. +996 772 менен 31 12 62. 31 12 62 номери менен байланыша бересиздер. Мына номерлериңиз иштейт, а мына баасыны бышырыңыздар, көңүлүңүздөргө туура келсе. Турат аба, соодага береке берсин, анда биз чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Силерге береке берсин Кудайым, элдин кызматын кылып, мына ушундай жакшы нерселер чыгарып жүрө бергиле. Силер эми Алла ишиңерди илгери кылсын. Рахмат аба, базарыңызды берсин.